Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, биздин каналдын көрүүчүлөрү, Муз ТВ YouTube каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, баарыңыздарга салам, туугандар. Бизди ар тараптан көрүп жаткан мекендештер жана башка мамлекеттен көрүп жаткан туугандар, баарыңыздарга Өзгөндүн Красный Маяк айылынан салам айтабыз. Бүгүнкү чыгарылышты, жаңы чыгарылышты Заман, кайрадан Заман. Заман, ассалому алейкум. Кандай, укам, жакшыбы, тынчпы? Аттарды чыгарып эле атасың, чыгарып эле атасың, Заман. Чыгартабыз, ака, кудай кааласа. Бул колдон келишинче, а? Колдон келишинче. Жакшысын тапканга аракет, күч. Күч, ака. Мына, достор, бул ат боюнча маалымат алалы, Заман, атынын. Жаш боюнча, ака, биринчи жаш, 3 жаш, ака. Бул быштыбы? Бышты, ака. Болгону бышты. Эми бөрт. Тишин көрсөтүп коелу. Тишин көрсөтөлүчү, кана. Так, тишин көргөзүп коюш керек. Үстү жок экен, а? Эми түртөт үстүлөрүнчү. Жазга жаңасы да. Жазга жаңасы болот, а? Болду, аке, болду. Мына, достор, жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Бул көк аттын породасы орлов эмеспи? Точно маалымат жок, ака. Точно маалымат жок. Эми бирок фигурасынан орловго окшош. Ошо орловго окшошуп кетип атат да, жанагындай параметрлеричи. Бул орловдор өзү негизи гүлүк болот, а, гүлүк. Бул жаңа жалада, ака, машинаны да көтөрүп алды эле. А, уже галада жүрөбү? Бул салды, ака, өзүнүн айылда улак бар. Бул көптөн бери айылда турат. Бул өзүңө караш. Көрүп, нарак бере кылайын деп саттык. Айылда өзүм акамык, ака. А, кәдимкүбү? Айылда көптөн бери жүрөт бул. Бул айылга уже көнүп калыптыр да анда, а? Мына, достор, туугандар, атты көрүп турасыздар, болгону бышты, жашы бышты. Жалгыз атты бүгүн Заман чыгарам деп турат. Жакшы пышык тарбия керек да. Тарбия керек да, а? Жакшы тарбия керек. Бирок салып көрдүңөр, а? Ака, келип алам деген клиенттер, ака, мен салдырамын. Салдырасың. Сала берсин. Баардык атын эле гарантия берип дейт, баардыгынын, ака, өзүнө жараша. Өзүнө жараша баасы бар. Мен айткан сөзүмөн кармап келип сала берсин, ака, аттардычы. Өзүнө сен айткансың деп алып келип ат сала берсин эле, ака. Ооба, ошондо өзүнө жараша улагы бар, а? Өзүнүн деңгээлине жараша. Я, бул бышты да. Буга тарбия керек азыр. Тарбия алып чоң жыйындырган сала берет. Бул быштыңа акең кайманат койгонбу, койгон эмеспи? Жок, буга кайманат койбодук, ака, көк. Көкчө деп эле турат да. Көкчө деп эле турат. Ак куйрук, караңыздар, аркаңкы эки бутунда агы бар экен. Ак куйрук болду анда, ак куйрук. Бою канча чыгат, Заман? Бою 1.65ке барып калат, ака. 1.65ке барат, а? Чуркаганда мындай демигип неме болбойбу, кыйрылдап? Өтө узун таштайт. Буну чапсаң болобу, болбойбу? Ака, узартып берем азыр мынакка. Бул ушу аягынан баштап бир узатчы, а? Токтотпой узатчы. Орловдун бир гүлүктүгүн сынап көрөлү. А мен ортого барып алайын. Келе бер. Мына, достор, оозу башты орто экен, өтө жумшакка кирбейт. Эми келгенден кийин, достор, эми баасын угабыз. Мына, туугандар, ак куйрук келди. Буту колу таза, Заман, а? Тап. Жештери жакшы. Күчтүү. Аттын чапкан немелерин көрдүңүздөр, чуркагандарын. Бою канча чыгат? Бою 65, ака. 65пи? Эми бааңы айт, Заман, баасын канча деди? Баасын эми бул келечекте, ака. Келечекке жараша 4000 доллар койду. 4000 доллар. Сенин номериң коюлабы? Ооба, өзүмдүн номерим коюлат. Өзүңүн номериң коюлат. Ака, мен иштейт чалып кол бошобойт. Өзүмдүн номерин коюп эле. Карсы эгасынын номерин деле берем чалгандаргачы. Чалгандарга, а? Суранчы дегендергечи. Мына, көкүрөктү карап коюңуздар, туугандар, көкүрөктүн кенендиги. Эми бул жаш. Кай Жаш эми да. пашта, ака. Кай. Бирок келесине салып келе берсин. Салып келе Ошого берсин. жооп берем, ака. Бирок тарбия керек атка кичине. Анда эмесе ак куйрукту баарын сиздер көрдүңүздөр, чуркатып дагы көрдүк. Аттар чатка. Чатка аягында бир сыйра көрөлү дагы, достор. 4000 долларга баасы коюлду ак куйруктун. Чала бериңиздер. Алдыда Замандын номерин көрүп турасыздар. Номерге чалып байланышсаңыздар болот. Ак куйрукту тартып бүгүнкү чыгарылышта көрсөтүп бердик. Муз ТВ каналы болду. Көрүшкөнгө чейин. Заман, анда соодаңа ийгилик. Рахмат, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор.